Мынакей, Санчодон акыркы кулун кармалды азыр. Жаныбар, эй, ай, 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 мынакей. Вообще канча кулун кармадык баарды биригип? Жети. Жети кулун кармадык, а. Мынакей, ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн, мынакей, Маша палбандын үйүрүн тартып атам азыр. Баардыгы тектүү жылкылар. Анан бул жерде азыр основной Санчонун балдары экен да. Алты Санчонун баласы, бирөө баягы Данилдин аты. Данилдин. Ал Сургоёндун баласы болуп калабы ушундай? Линиясы ушундай болуп калабы? Атасы Сургоён. Атасы Сургоён болуп калат. Туугандар, мен азыр баласы. Данилдики да. Данилдики, Бекболсун чапчы эле дейт. Эгер далил керек болсо, Бекболсун менен дагы байланышсаңар боло берет экен. Данил деген аты деп сурайсыңар. Эгер линиясына кызыгып, кулунду жактырып сурай турган болсоңор. Азыр эркек кулундан канча болду, Маша аке? Төртөө болду. Төртөө болду да. Ургачыдан үчөө болуп калдыбы ошондо? Ургачыдан үчөө болуп калды. Так. Анан булардын бир тегин өзүңүз бир жакшылап айтып берип кетпейсизби кулундарды? Кулундардын теги Санчонун чеберелери болуп калат. Чеберелери болуп калат да. Санчонун небереси, Санчонун баласынын Шамши ажы аба бар го. Ооба. Ошо алган Алтынбак тагада. Санчонун баласы ошо. Ала сиздин колуңузда булардын атасы? Ооба. Санчо өзүмдүн колумда. Балам чаап атат. Быйыл да коюлдубу ал? Быйыл коюлбады. Быйыл куу казыкта болду. Санчо азыр куу казыкта сиздин колуңузда? Менин колумда. Жакшы. Анан быйыл кайсы ат коюлду, ошол боюнча айтып бербейсизби? Быйыл Хан Уруктан коюлду. О, Ахмат абам деген айылда Ахмат деген бар. Ошондон алганмын. Тиконун баласы. Тико чоңойсо жип болот деп мен Лексус койгом. Лексус деп чаап атат балам, жакшы. 20 000 долларга бербей койду деген ошол эмеспи? Бербей койдум, кербенде бербей койгом. Бирок ал деле сиздин колуңузда азыр, э? Жакшы. Сиз дагы тектүү жылкыларды кармайсыз. Эми буларды бээлер боюнча дагы бир айтып өтпөйсүзбү буларды? Бээлер эми өзүңүз кылдап алган экенсиз буларды? Өзүм кылдап алдым. Мен ата тегим жылкычы болгон экен. Кан тартты ушунга. Ооба. Бала чакам Россияда иштейт, урушат алар. Талалап не кыласыз, адырлап не кыласыз деп. Кичинекайынан кымыз кылсам деп ниет кылат эле. Ошо кымызды кылдым, кудай кааласа. Кудай кааласа дең. Ушу кан тартып, ушу жылкы кылдык да. Кымыздан барбы үйдө? Жаңы жылда. Жаңы жылда ачабыз дең, э? Кудай кааласа, кудай кааласа. Ошо. Жаңы жылда ачылат, сатыла турганы барбы, жок? Азыраак. Азыраак, а? Ооба, ошол маалда бир кабарлап коюң анда, биз дагы алайлы бир. Кудай кааласа. Бир 10 литр алайынчы сизден. Жаңы жылда кудай кааласа. Подвалга коюп койгонбуз азыр. Ошо жаздагы уз кымыз деп ошону сактайт экен, ошо кымыз боюнча кандай болот? Өзүңүз кылып жүргөн болсоңуз. Анысын анча билбейт экен. Саамал ичишти, мына жазда. Жазда. Анан мен басканым середе саамал иче турган адам болбоду. Середе кымызын бастым. Жакшы. Бу жердеги ашпай эле калды бу жерде. Мына табам коросу бар, ошол жерде байладым. 1,5 ай байладым. Середе 1 ай байладым. 2,5 ай байланган кулундар бар. Жакшы. Болду, рахмат ака, сизге Алла ыраазы болсун. Мынакей, туугандар, азыр алдыда бардыгын тарттым. Кыскасы, тектүү жылкылар бардыгы, жайдары кыргыз жылкыларын. Анан ата теги бардыгыныкы бар. Санчонуку экен, бу жерде, ошол жерде ким дедиңиз? Бирөө гана неменин үйүнөн болуп калды, Сургоёндон болуп калды. Данилдин калганы. Эми буларды канчадан сатайын деп атасыз? Кандай болуп атат? Бир экөөнү сатыпсыз дейт. Уктум, 100 миңден сатыптыр деп. Бирөөнү 135 000 рубльге саттым. Рубльга саттыңыз, э? Бирөөнү 100 миңге саткам. Азыр сатыла турган экөө эле бар. Ошо экөөнү бир кайсылар деп сизди убара кылбасын эми, көргөндөрдүгө кыскача бир көрсөтүп коелу, муну деп. Биринчи туткан кулунубуз жакшы кулун эле, ама баягы мен тартып аттым эле, муну эмес беле биринчи тутканыбыз? Ушу мойнуна оролуп калды, ушул калетке ушулчу. Ушу мынакей. Боз бээнин баласы эле ушул. Тору бээн. Жаңы. А, Тору бээн. Тору бээнин баласы. Мына. Боз бээнин баласы кайсы эле? Боз бээнин баласы. Боз бээнин баласы башка эле, э? Анда мен адаштым андачы. Мынакей. Бири сатыла турган ушунусу, а? Экөө бар эле, э? Ооба, экөө. Ургачылары кандай болот? Сатылабы? Ургачылары экөө эле, көрөбүз да. Эгер жакшы пулга келип калса, сатып кое бересиз, э? Ооба. Ургачыларын. Анан Экинчиси мына. Экинчиси мына кашка, э? Болду. Мына бул эки жагынан да таза нерсе. Ага журтта апатага дагы суу коем. Эне жагынан, э? Эне жагынан. Алдыдагын айтасыз да ошондо. Ооба. Анан атасы Санчо. Болду. Кызыкса, сатам. Жакшы пулга келип калса, э? Жакшы пулга. Кудай кааласа. Мынакей, туугандар, азыр Мына кара бээнин баласын 135 000 рубльге саткан. Мына турган кара бээнин баласын, а? Жакшы. Бээ дагы жакшы бээ экен, курсак бошту. Мынакей, кудай кааласа, баягы 20 000, 30 000 доллар деп аткан аттардай болуп өсүп чыгат булар, кудай кааласа, бир тарбиясы табы келсе, кароосуз келсе. Мынакей, бир жакшы адам ниет кылып алды муну дагы, бир галянын ортосунда торпок төбөлөтө турган ат болот дейм бул. Ошондой ниет менен, кудай кааласа, азыр баардыгы тегине кызыгып, сүрүштүрүп атышат. Мынакей, таза азыр, мынакей, өзүңөр күбө болдуңар, туугандар, тарттык баардыгын. Маша палбандын өзүнө дагы кыскача суроо жооп кылдык. Маша палбан менен сурап, сүрүштүрүп, дагы эне жагынан дагы өзүңөр жакшыраак маалыматын, кененирээк маалыматын алып сурайсыңар, туугандар. Мынакей, мен азыр колдон келишинче тартып, сурап бердим. Анан алдыда мен тарттым, туугандар, аны ушул видеонун аркасында көрөсүңөр, кудай кааласа. Мынакей, ассаламу алейкум, тынч болгула. Мынакей, Маша ака, тынч болуңуз сиз дагы, ака. Рахмат. Хоп, мынакей, туугандар, жылкысын азыр кармадык. Эми жүктөйбүзбү эми буларды, ака? Мен өзүм жүктөшүп алышып кетем эми бул буларды, кудай кааласа. Баардыгы факты менен, далил менен, туугандар, баардыгы кененирээк маалыматты Залкарбек акама чалып да калсаңар боло берет, эгер таанысаңар. Мынакей, ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, аман болгула, бар болгула, тынч болгула. Жылкыны тегине карап кыла бергиле, туугандар. Мынакей, баардыгы өзүнүн жайында, ордунда тартылды, кудай кааласа. Эгер кемчилдик болсо, сиздерден кечирим сурайбыз, туугандар. Ооба. Тепкен тартып. Тартылды окшойт, ака. Өчүп алды. Жаныбарлар, мынакей. Таза санчолор жүктөлүп атат эмне экен. Тосун аласың, тосун. О, ака. Алло. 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 135 000гө сатылып тур. Абрака. Алло. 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 Карабулакта, Карабулакта. Тайлар жүктөп атам. Санчолор жүктөдүк.